Нокен районында пақта жыйноо иштери башталды. Аны утурлай дыйкандарга пақтанын түшүмүн кантип мол алууга болот? Ак алтынды өстүрүүдө түрдүү зыянкечтерден сактоо, жер семирткичтерди пайдалануу тууралуу маалыматтар Сакал айыл өкмөтүнүн Амиржан айылында өткөн талаа күндөрүндө айтылды. Биздин долбоор өлкө боюнча тандалып алынган 60 айыл аймактын тургундарын жана суу пайдалануучулар ассоциацияларын камтыйт. Анан кийин бүгүнкү өткөн талаа күнү экинчи компоненттин иш-чараларын алкагында болуп өттү. Экинчи компонент негизинен тандалып алынган 30 суу пайдалануучулар ассоциацияларына ар кандай техникалык кеңеш берүү боюнча иш-чараларды алып барат. Мындай талаа күндөрү дыйкандардын сапаттуу пахта өстүрүүсүнө салым кошот. Дыйкандар былтыркы жылга салыштырмалуу пахтанын түшүмүн көп ала баштады. Убагында туура суугаруу иштерин жүргүзүү, жер семирткичтерди туура пайдалануу өз жыйынтыгын берди, дейт дыйкандар. Уктандар боюнча, жер аздыктар боюнча, жалбырактан бери боюнча ошо пекстердин да алдык. Ушул себеп салыштырмалуу жогору. Бир 40 сотик жерге ушу пахта айдап мындай алдым эле. Убагында суугарып, үчкө бөлүп, агро ишти техникаларын өз убагында кылып, жалбырактан берген пекстерди 3 жолу себебинде алдык. Жакшы. Айыл чарбасынын өндүрүмдүүлүгүн жана тамак ашты жакшыртуу долбоору Ош, Баткен, Жалал Абад облусундагы тандалып алынган райондорунда айыл жеринде жашаган калкты толук кандуу тамактануусун жогорулатуу болуп эсептелет. Суу пайдалануучулар ассоциациялары менен тыгыз иш алып барылат. Анын жардамы менен дыйкандар сууну үнөмдүү пайдалануу максаты ишке ашкан. Натыйжасы эми азыр биринчи компонент боюнча айтканда, мурда бизге жогору жактан Тайманкөдөн ушул жерге чейин 8 саатта келет эле сууну ачкандачы. Бүгүнкү күндө биз биринчи сууну ачканыбызда 8-апрелде 500 литр сууну башынан кое бердик. Мына этекке өлчөп көрдүм мен. Атайын мураптар менен бирге өлчөдүк. 50 минутада жетип келди да бул жергечи. Бул деген өтө бир мындай бир жакшы жыйынтык да. Активдүү лидер дыйкандардын тобуна бүткүл дүйнөлүк банктын жардамы аркылуу кайтарымдуу негизде 30 000 доллар каражаты берилет. Тарабынан колдонулат. Бул дыйкандарга берилет, бирок АОПнын көзөмөлдөөсүндө болот. Фонд түзүлөт. Ошол фонд бул кайтарымдуу фонд. Дыйкан алып иштетип, бир жыл кайтарып, экинчи жылдагына айылга иштетип, керектүү болгон мунун башкаруу дыйкандар өздөрү башкарат. Взноску дыйкандар? Дыйкандар тарабынан 10% өздүк санымы болуш керек. Муну дыйкандар өздөрү алат. Айыл чарбасынын өндүрүмдүүлүгүн жана тамак ашты жакшыртуу долбоору аркылуу өткөн талаа күндөрүндө 4 айылынын дыйкандары катышты. Долбоор менен иштеп жаткан дыйкандардын пахтадан алган түшүмү жылдан жылга жакшырууда. Абай Нурбашевиков, Макпарат Алибаева, Шахрух Иминжанов, Ош Биримжан Атары.